Арбандар, ардактуу меймандар, касиеттүү абады бийик саякаттарыбыздын мына 3-cü жолу сиздерде юбилей белгиленип атат. Биз дагы кетине албай келип, ушул Саякбай ата өзү алек болгон, өзү ошону туман кылып кармаган, гитараны кош салган, илмек кылып жаа тарткан, салбурундап жер чалган деген ошонун өнөрүн тартууламакчыбыз. Бүгүнкү күнү бул өнөр Кыргыз Республикасынын ичинде этноспорт багытында улуттук оюн деп таанылган. Биз ошол улуттук оюндун эрежеси менен Кыргыз Республикасынын Салбурун Федерациясынын мыктылары ошол улуу ата-бабалардын өнөрүнөн бир аз элементтерин көргөзмөкчү. Эми бул жерден бир урматтуу агайын туугандар, бир нерсени кыстырып айтып кетсем да болот. 2014 жылы, жок, 1994 жылы ушу жерде 100 жылдыгы болгон. Саякбай атанын 100 жылдыгы болгон. Андан бери канча суу акты, канча мезгил өттү. Ушул жерде биз дагы ошол жерде оюн көрсөтүп, ошол кезде абсолюттук чемпион болгон күрөш боюнча бир жылкы сайылып, ошол жылкыны мен уткам. Анан бүгүн тагдырдын жакшылыгын көрбөйсүңөр. Тагдыр буйруп, кайрада ушул жерде ушундай чоң самалык болуп атат. Рахмат. Эми азыр мен сиздерге акырындан оюн менен тааныштырып, биз добул басуруп, керней тартып, өзүбүздүн салт менен баштамакчыбыз. Урматтуу агайын туугандар, мен сиздерди биздин Салбурундун мыктылары менен таанышып коюуга уруксат этиңиздер. Аталган мыкты салбурунчулар алдыга чыгып бир кадам алып, колун көтөрүп койсун. Сиздердин алдыңыздарда 2018 жылкы көчмөндөр оюнунун шум карсалуу боюнча алтын медалдын ээси Абдулдаев Мурат. Азиянын чемпиону 2019 жылкы жана Астанада өткөрүлгөн көчмөндөр оюнунун күмүш байгенин ээси Абдыкадыров Түгөлбай.
2016 жылкы көчмөндөр оюнунун жааты боюнча эркектер арасында чемпиону Акунов Азамат. Астанада өткөн шумкар салуу боюнча, ителги салуу боюнча, ителги далбат ойнотууда алтын медалдын ээси болгон Шамурат уулу Бактыбек. Ошондой эле ат үстүндө жааты боюнча күмүш байгенин ээси Көлбаев Нурсултан. Бүркүт салуу боюнча 2016 жылы көчмөндөр оюнунун чемпиону Айбек уулу Салават. Ошондой эле Кыргызстанда ушу кыргыз тайгандарын тукумун сактап калган ушу бүгүнкү күнгө чейин зоотехникалык чоң кызматты аткарып келген улуттук мурасты аздектеп бүгүнкү күнгө чейин ошону улантып келген биздин ардактуу ат уулубуз Салбурун Федерациясынын ардактуу мүчөсү Өмүрали Муратбек Нарын шаары. Ошондой эле мен калгандарымды атап коеюн. Ошондой эле ат үстүндөгү көчмөндөр оюнунун алдыңкы орундарга келген, алдыңкы орундарга чыккан, бирок медалга ээ болбогон биздин мыкты азаматтарыбыз бар. Алар болсо Асылбеков Айдар, Болотбеков Тимур жана башкалар. Биз эми бүгүнкү күнү биздин убакытка байланыштуу ушунча кыскача оюн көрсөтүү менен тааныштыргыла деп ошондой буйрутма алганбыз. Ошондуктан урматтуу туугандар, сиздердин назарыңыздарда Салбурун болмокчу. Кызуу колчап куттуктап узатып коюңуздар. Азыр сиздердин назарыңыздарда Азиянын 2019 жылкы Алматы шаарында өткөн Азиянын чемпионатынын жеңүүчүсү жана Астана шаарындагы көчмөндөр оюнунун күмүш медалдын ээси Өрүктүү айылынан Абдыкадыров Түгөл өзүнүн Каракөз деген ителгисин далбага ойнотуп машыгуу жанакы ата бабадан калган салтты көрсөтмөкчү. Абдыкадыров Түгөлбай үчүн кол чаап койсоңуздар, армактуу туугандар. Мына азыр тапшырма болсо, Түгөлбай, мен бир аз түшүндүрмө берип коеюн. Бул ителгини учураттагы бул жапа ителги. Ушул жаратылыш шартынан кармап алып, атайын мамлекеттик уруксат менен. Анан бүгүнкү күнү ушу эл алдында көрсөтүп, анга чыгып, ошол мезгилде элден коркпай, ошондой бир жогорку чеберчиликте ителгиге далба ойнотот. Далба ойнотуу деген ушул кичинекей жанакы көгүчкөндүн кабын же болбосо кебин, көгүчкөндүн кеби менен ойнотуп, учуп келатканда кайра алып тептирбей алып турат. Ошентип канатын күүлөп машыктырган бул биздин ата бабалардан унутта калган өнөр болчу. Ушуну Салбурун Федерациясы көтөрүп бүгүнкү күнү улуттук спортко айланып атат. Кана эмесе алгыр куш. Мына кетти. Азыр күүлөнө баштайт. Бүркүт салууга даярданып тургула. Көлбаев бүркүт салууга даярданып тургула. Бантар бүркүткө жүрүңүздөр, бүркүткө. Анан кайра бүркүткө. Азамат, даярданып тур, Мурат аке. Мурат аке. Кайсы мезгилде чыгарайын? Түшүнүксүз болуп калышы мүмкүн. Бул үчүн мынтип тептирбей атат деп себегенде көрдүңөрбү? Канатын сермеп, күүлөп, канатын күчкө келтирип, жанагы шамдагайлык менен учкан далбаны тепкенге аракет кылып атат. Ошол мезгилде далбаны алып коюп атат. Мынтип 3 минутага чейин ушинтип машыктырган. Мунун өпкөсү да көп, машыгуудан жакшы өтөт. Анан аңга чыкканда ушунда машыгуу менен жакшы аңдарды алып жүрөт. Кыйкырып койгулачы бир. Жаңылатабы?
Vay Азамат, рахмат. Vay Азамат. Ушундай далба ойнотууда эң жакшы ыкма болуп, азыр назарыңыздарда Көлбаев Нурсултан өзүнүн чагылган деген бүркүтүн колго өндөйт. Нурсултан өзү Көлбаев Нурсултан көчмөндөр оюнунун 2016 ат үстүндө жааты боюнча күмүш байганы ээлеген. Мына бүркүтү келатат. Буга дагы жакшы тап керек, ошо бүркүтүн колго келаткан. Кырып коюңуздар, мына сүрөсөз керек. Көлбаев Нурсултан азыр болсо табак атуу деп коет да. Табак атуу деген өнөр бул биздин унутта калган ата бабанын өнөрү болчу. Бул табак атууну мындай болот да өзү. Урматтуу туугандар, силер жаа учушу мүмкүн. Эме турсаңар, чукулдан. Бул табак атуунун токтоп тургула азыр. Жакыныраак болсоңор, биринчи болот. Бул табак атуунун максаты бул болот. Ушу табак атканда учуп бараткан жанакы аңдарды, канаттууларды атууга ушундай машыккан үйдөн машыгып, силер билесиңер, жанагы Жаңыл мырза дагы табак жок болуп калматай тебетейин ыргыткан. Ошондо тебетейди түшүрбөй, улам атып түшүрүп турган Жаңыл мырза санжарасында бар. Бизде табак атуу деген ошол эски өнөрдү калыптандырып, бүгүнкү күнү спорт катары өнүгүп атат. Анан мыкты ошол жаачыларыбыз азыр табак атуунун ыкмаларын көрсөтөт. Кол чапкы жана баталдын үстүнөн чыгып учкан канаттууларды түшүрбөй атып турган. Мына ушундай биздин бай өнөрлөрүбүз болгон, байыркыдан келаткан. Ушуну бүгүнкү күнү жандандырып атабыз. Муну сөзсүз өнөрдүн баарын биз Манас эпосунан алып, тирилтип, ушундай жандандырып аткан мезгилибиз. Сөзсүз түрдө бул ушул эме болуп эсептелинет да. Саякбай атага сөзсүз байланыштуу. Ошол Саякбай ата бүркүттү ошол итагытып куш салып жүргөн өнөр, биз ушу чоң кубанычта келип, ушундай сүйүнүч менен келип, ушул тойго катышып атканыбызга абдан сүйүнүп атабыз. Азыр болсо силердин назарыңыздарда дагы эле болсо Абдыкадыров Түгөлбай өзүнүн бүркүтүн үндөккө чакырат. Ой Азамат, мына колча тегеретип койсо кичине өпкөлөнүп койчу, ары бери бастырып. Жигиттер кичине алчактатып бастырып, тегеренип койчу. Абдыкадыров Түгөлбай Өрүктү айылынан. Азыр болсо 2016 жылкы бүркүт салуу боюнча көчмөндөр оюнунун чемпиону Айбек уулу Салават Азамат иниси менен чырга тартып бүркүтүн учурмакчы. Ой Азамат, мына көрдүңүздөрбү, күйүү менен келип туруп түлкүнү көтөрүп кетти. Мына ушундай өнөр. Азыр болсо Акунов Азамат чыгып, бир аз жаатын өнөр көрсөтөт, бут атып. Акунов Азамат өзү 2016 жылы көчмөндөр оюнунун эркектер арасында жаатуунун алтын медалдын ээси болуп эсептелинет. Ушул жерде биз күрөшүп, бир туугандар күрөшүп, биринчи, экинчиге күрөшкөнбүз. Ушу Азамат экөөбүз ушул жерде бизге жакшы тагдыр жазыптыр. Саякбай атанын тоюна келип минтип, жетін албай оюн көрсөтүп атабыз. Кол чаап койгула мына. Эми бул кичинекей ыкмаларын көрсөтүп атат, кандай жаатат. Кыргыздар билесиздер, кыргыз державасы ушул жаатуу боюнча бир кезде
дүйнөдө мыкты болуп держава түзгөн ушу жаанын күчү менен. Анан азыр ошол биздин жаанын түрлөрү болгон октордун учтары. Азыр болсо ышкырып тынч угуп турсак ышкырык чыгат жаадан. Жаан огунан ышкырык менен атылган. Кичине коопсуздукта кара Азамат мырза. Эми болсо бир номер калды. Алыска жаанын огу алыска 400 метрге чейин кетет. Ошону көрсөтөт. Бул эми азыр ат жаа көрүнбөй калат. Мына жок. Акунов Азамат кол чабуулар менен узатып коелу. Эми окту акырын барып берет. Азыр болсо дагы эле болсо бүркүт чыргалоонун дагы бир чыргалоонун ыкмасын көрсөтөбүз. Кана эмесе кеттик, даярсыңарбы? Чырга бүркүттү чыргалоо. Ой, Азамат, мына кандай сонун өнөр. Азыр болсо урматтуу туугандар, ким даярданып турсун, дали атчан жааны көрсөтөбүз. Урматтуу туугандар, бул жерден качып койсоңуздар, атчан жаан огу тиет. Алдыгы жерден качып койсоңуздар. Автобус өткөн. Азыр мына ат үстүндө жаатуу жана манаста бар эмеспи? Коломсокко кол салып, очуштагандан ок алып, оңго бир атып, ойроттун эрин кулатып, солго бир атып, солондун эрин сулатып дегендей. Ушундай болуп ат үстүндө жааткан өнөр болгон экен биздин ата-бабаларда. Ошол дагы Салбурун Федерациясынын оюнунда ушул өнөр дагы акырындан өнүгүп атат. Дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна катышып, алдыңкы 10 орунга ээледик. 82 катышуучу болду 31 мамлекеттен. Азыр болсо бери болуп койсоңуздар. Атчан жаатат. Бул тайгандарды жөнөтө бергиле, тайганда даярдап турула. Азыр тайган жарыш болот. Кыргызстандын эң күлүк тайгандары чогулду. Четке меле. Эми бир өтүп коюшсун, туугандар. Азыр жаңыдан кызып келатат. Аттар көчү. Аркы чет менен аткыла, чет менен. Болотбеков Тимур, Бөгөнбаев Али, четке меле. Рахмат. Атчан жаанын үлгүсүн көрсөттү. Бул жерде өтө татаал көнүгүү деп эсептелинет. Урматтуу көрөрмандар, азыр болсо биздин ушул соңку номерибиз калды. Андан кийин ат чабышка орун берилмекчи. Жерде Нарын, Ысык-Көл, Чүй областынын күлүк деген тайгандары келиптир. Өмүрали Мурат ары кетсин деп атат. Урматтуу меймандар, шаңдуу бир кол чабуулар менен Көттүк! Сүрөп кол чаап коштоп тозолобуз. Мына сага шаңдуу бир. Ой, мына тайгандын күлүгү келип атат. Шаңдуу кол чабуулар менен. Ой, Азаматтар, карачы.
Урматтуу туугандар, мына биздин чакан салбырдын өнөрүнүн элементтерин ушу менен аяктайбыз. Көңүл буруп бергениңиздерге чоң рахмат. Бар болуңуздар.